Саламатсыздарбы, Алсу Медиа каналынын катталуучулары! Мен бүгүн дагы бул жакта Кадам дүкөнүнө келип калдым. Ошо Москва шаарындагы мырзалардын жүрөгүнөн орун алган дүкөнгө келдим десем болот. Өзүңүздөр билгендей, Кузьминки метронун жетинчи выходунан чыкканда эле түз келгенде 200 метр, мына ушул жерде 1001 турдун ичине киргенде подвал жагында Кадам Москва дүкөнү мырзалар үчүн. Жана ошондой эле, мырзалар, сиздер эгерде машина менен келсеңиздер, бул жерде, өзүңүздөр билесиңер, кенен парковка. Бул кенен парковкада келип бекер баса. Андан сырткары, достор, мен сиздерге айта кетейинчи, 5-февраль өтүп, эми тынч отуруп калдыңыздарбы? 5-февраль өткүзүп, мен дагы келдим Кадам дүкөнүнө. Сиздерге баардык ошол жерде акциялар болуптур, ошолордун баарын тааныштырганы. Баса еще ошол эмеден, текшерүүдөн өтпөй калган же черный списокто болуп калгандар, же болбосо ошо список реестровдорго, ну, түшүп калгандар, абайлаңыздар. Карталар аябай блок болуп атыптыр, ошого абайлаңыздар. Эч кимдин картасы блокко түшпөсүн, миллиондор жоголбосун. Бар болуңуздар, жүрүңүздөр, анда таанышабыз дүкөн менен. Урматтуу мекендештер, мына азыр Кадам дүкөнүнө кирдим. Өзүңүздөр көрүп аткандай, мына ценалар көздү күйгүзүп атат да, көрүп атасыздар. Азыр ошолордун баарын сиздерге тааныштыра кетейин. 1900 рубльдан бул жерде моундай болгон сонун кышкы курткалар, качество огонь. Андан сырткары, мына караңыздар, 1490 рубльдан мына моундай болгон толстовкалар. Булардын баары замочкасы менен, замочкасы жок, жана ошондой эле капюшону менен, капюшону жок, ар кандай түрүнөн. Жана бул жакта дагы 1900дөн ушул эле курткалардын, мына караңыздар, бул жакта да түрүнөн, өзүңүздөр көрүп атасыздар, ар кандай, бүт баарынын расцветкалары, размерлери бар. Андыктан келиңиздер, мырзалар, кыш бүтөйүн деп атат. А бул жактан, мына ушул, бул жакта дагы караңыздар, моундай болгон толстовкалар, свитер, булардын баардыгы ошол 1490 рубльдан, өзүңүздөр көргөндөй эле. Жана вау, джинсы всего 990 рубль. Караңыздар, түрүнөн келип тандап, тандап, тандап кийип кете берсеңиздер болот экен. Жана ошондой эле бул жагында дагы толстовканын түрү 1490 рубльдан. Өзүчү, мен сиздерге айтайынбы, өзү мындай качественный кийимдердичи өзү эч жерден таппайсыздар да. Азыр мына караңыздар, ичинде моундай тонкий болгон мех, монун баары качественный реально. Андыктан келиңиздер, коркпой келип алып кете берсеңиздер болот. Жана водолазка сүйүүчүлөргө тоже түрүнөн, ар кандай расцветкасы менен, болгону 990 рубль. Жана дагы бир шымдар бар 1490дон. Булар спортивный шымдарды сүйүүчүлөргө. Мына караңыздар, түрүнөн карасы, серый, коричневый, синий, мындайча айтканда, любой цвети бар. Жана ошондой эле 2490 жана 3800 рубльдан мужской курткалар. Мына ушул курткалар убагында 7000, 8000 рубльдан сатылган, азыркы учурда болгону 3800. Андыктан кийинки жылкыга азырдан камданыңыздар, хотя эшик суук болуп атат, кийип алыңыздар. Жана ошондой эле мына 2490дон моундай болгон курткалар, булардын да түрүнөн, расцветкасы бар, размерлери баары бар. Жана мына караңыздар, ух ты, 1490го моундай болгон сонун кардигандар. Кардигандарды көрүп атасыздар да, түрүнөн да, на любой вкус, на любой карман. Моундай болгон безрукавкалар жана моундай болгон кардигандар, ушунун баары болгону 990 рубльдан. Андан сырткары, караңыздар, бул жакта Кадам дүкөнүндө ар дайым ушу коллекциялар жаңыланып турат, жумасына жаңыланат десем адашпайм. Себеби каждый раз келсең, каждый раз бул жакта жаңы кийимдер да. Мына караңыздарчы, түрүнөн турат. Бул жакта дагы моундай болгон свитер жана курткалар. Курткалар да бул жакта. Вот эгерде, мырзалар, сиздерге айта кетейин, эгерде сиздер ушул необычный материал менен необычный кийимдерди, качественный кийгиңиздер келсе, анда мен сиздерге Кадам дүкөнүн сунуштайм. Чын, мен эркек болсом, точно ушул жерде киймекмин, честно айтам. Андан сырткары, бул жакта еще моундай болгон двойкалар бар спортивный, караңыздар, түрүнөн тоже. Куртка, жаз келатат жакында, сүйүүлөр да башталат, ошол кыздарга жагыш үчүн жакшыраак куртка кийиш керек, жигиттер, кийиңиздер. Жана караңыздар, мына бул жакта да двойкалар, моундай болгон куртка, как раз осенний, весенний. Булардын дагы вот карасы жана моундай коричневый цвети бар экен. Моундай болгон образец, караңыздар, безрукавка менен алып алсаңыздар болот. Жана мына моундай болгон дагы, бул двойной экен, караңыздарчы, эки жагынан. Бул жагынан кылсаңыздар, просто кардиган сыяктуу, ну, рубашка, куртка деп коебу, а бул жагынан кылсаңыздар, куртка, прям весенний, осенний куртка. Бунун дагы кара жана серый цвети бар экен. Жана дагы бир образец мырзалар үчүн. Келип алып, эмне кийсем экен деп жүрбөйсүздөн, ушулардан тандап кетсеңиздер болот. О, дерзкий жигиттерге кожаная куртка. Кожаный куртка жана буларды, насколько я помню, атын башкача деп коюшат, но мен үчүн тоже куртка. Андыктан мында ар кандай түрүнөн, кааласаңар курткасын, кааласаңар кардиганын алып кетиңиздер. Ползамок мондогон свитерлердин түрүнөн табасыз жана ошондой эле мына классический шымдар. А бул шымдарды, хотя буларды деген как классика и как спортивный универсал десек болот. Жана мына рубашкалар. Ух ты, могу всего лишь могу ползамоктор болгону 1900 экен. Эй, караңыздарчы, сиздер менен кошо таанышып алайын. Анан ползамок дагы эмес, пол топчу дагы эмес, полу жака. Мына мындай түрүнөн 1490. Жазга, жаз келатат футболканын үстүнөн, рубашканын үстүнөн кийгени мондогон сонун костюмдар. Булардын да түрүнөн бар экен, мына караңыздар, түрүнөн. Жана ошондой эле мына кардигандар жана 1900. Ух ты, вот этот всего лишь 1900. Пальто сыяктуу болгон, ну, пальто эле го дейм. Ну, прикольно тоже. Коричневый, серый жана кара цвети. Жана мондой болгон кардигандар 2490 рубльден. А баса ушул шымдар, мына мондой болгон универсал десек болот, булар болгону 1900 рубльден. Мына ушул рядда турган бут кийимдердин баардыгы, ичтерин көрдүңүздөр да, мех, ушунун баары болгону 990. А булардын баардыгы, ушул ряд полностью болгону 2490 рубль. Жана ошондой эле могу жактагы тургандардын баарынын 44 жана 45-размерине 50% арзандатуу. Вот так. Так что келиңиздер, көрдүңүздөр да мына түрүнөн. Короче, кроссовка кроссовка эмес, агы, карасы, сарысы, любой. Жана мына удобный болгон примерочный дагы бар бул жакта, удобный примерочныйлар. Жана мырзаларга сөзсүз түрдө кепка, сөзсүз түрдө духи, аксессуары, часы, ремень. А баса, айымдар, 23-февраль жакындап келатат да. Мындайча айтканда, жолдошуңузга же жигитиңизге, же акеңизге, же досуңузга подарок издеп жаткан болсоңуз, анда Кадам дүкөнүнө келиңиз. Көрдүңүз да, моундай болгон сонун наборлорду алып кетсеңиз болот. Ремень жана саат сразу готовый. Сындырып койбодумбу? А, сындырбапмын. Мына, көрдүңүздөр. Жана ошондой эле эски күндөрдү эстеп, мындай болгон телефондорду алып кетсеңиздер болот. Баса, булар иштейт, сим карта даже түшөт, эки сим карта түшөт. А даже бул жака даже ыр дагы скачивать этсеңер болот. Эски күндөрдү эстегиңиздер келеби? Так что бияка келиңиздер, бүт баары бар, духин да түрүнөн. Анда эмесе, сиздерге ушул Кадам Москва дүкөнүнөн көп эле ушул кийимдерди көрсөтүп, баарын толук эле маалымат берген аракет кылдым. Анда кеттик Алма дүкөнүнө. Калыя, привет! Саламатсызбы, келиңиздер. Келдик, рахмат. Сен келгениң жакшы болбоду. Мен өткөндө араң түшүндүрбөдүмбү продуктылардын баарын? Өзүң эле тааныштырып бербейсиңби? Макул, боло берет. Мекендештер, анда азыр ушу Алма дүкөнүнөн Калыя сиңдим баарын көрсөтүп, түшүндүрүп берсин, тааныштырып кетсин. Ассалому алейкум, туугандар, баарыңыздарга кутман күн! Билесиздер, биздин өзүбүздүн бир туугандардын баардыгы куруттарды жакшы көрүп жешсе керек. Көрүп турганыңыздардай, биздин дүкөнүбүздө куруттардын сегиз түрлөрү бар. Алардан сырткары, достор, ар кандай ден соолукка пайдалуу дары дармектердин дагы түрлөрүн тапсаңыздар болот. Бул жактан өзүңүздөр келип, көрүп, тандап, каалашыңыздарча алып келсеңиздер болот. Алардан сырткары набат десеңиздер набат, кааласаңыздар ар кандай тамактардын даамын ачкан ушундай болгон маш нокот, кааласаңыздар фасоль, лоя түрлөрүн тапсаңыздар болот, мекендештер. Эми биздикилер көбүнчө күрүчтөрдү сураса керек. Бул жакта, биздин дүкөнүбүздө Кыргызстандан келген күрүчтөрдүн беш түрү бар: Баткен лазер, Ташкент лазер, Өзгөн күрүчү, ошондой эле Краснодар күрүчү. Алардан сырткары өзүбүздүн Кыргызстанда өндүрүлгөн макарондордун дагы түрлөрү көп, туугандар. Көрүп турганыңыздардай, каалашыңыздарча келип, тандап алып кетсеңиздер болот. Алардан сырткары, достор, мен сиздерге азыр бир сонун нерсе менен бөлүшкүм келип турат. Достор, билесиздер, биздин Алма дүкөнүбүздө күндө жаңы свежий эттер келет. Метро Кузьминки, метро Бауманская дүкөнүбүздө азыркы учурда наличие эттер бар. Келип алып кетсеңиздер болот, доставка менен алдырсаңыздар дагы болот. Жана ошондой эле мына моундай болгон замороженный эттер бар, достор. Булар көбү билбейт, бул кандай эт экен депчи. Мен сиздерге түшүндүрүп айтып кетейин. Бизге эртең менен свежий эттер келет, алар кечке продажада турат. Эгер алар. Кечке чейин сатылбай калса, ашып калгандары болсо, биз ушинтип заморозкага сразу алабыз дагы, килограммын 450дөн кылып сатабыз. Сулпет болобу, сөөк эт болобу, айырмасы жок, баардыгы килограммы 450дөн эсептелинет. Бул жакта болсо, достор, мына ушундай болгон өзүнүн Кыргызстандан келген замороженный клубника, малиналарды кааласаңыздар, тестолор бар самсалар үчүн. Алардан сырткары мынакей пельмендери домашний, фирменный жана ошондой эле готовый мантылар, лагмандар, айтор, баардыгын тапсаңыздар болот килограммдап жана ошондой эле жарым килограммдык түрлөрүн. Бул жакта болсо, достор, билесиздер, биздин дүкөнүбүзгө күндө жаңы свежий бозо жармалар келет. Булардын баары доставка менен дагы алдырсаңыздар болот, келип алып кетсеңиздер болот. Бул жакта болсо чөйгө каймак, сармай, ошондой эле рулеттер Кыргызстандан келген, өзүнүн Тойбос фирмасынын колбасасы менен жасалуучу свежий сэндвичтер, көрүп турганыңыздардай. Бул жакта болсо өзүбүздүн Кыргызстандан келген, ар бир кыргыз сүйүп жеген, даамы деген укмуштай сонун болгон ушундай болгон Тойбос фирмасынын колбаса, сосискаларын тапсаңыздар болот, туугандар. Ошондой эле мен сиздерге айта кеттим, что бизде күндө жаңы свежий эттер келет. Алардан сырткары лепешка кааласаңыздар, кекстер, айтор, бүт баарын тапсаңыздар болот. А бул жакта болсо, мекендештер, кышында эң көп жеелчү салаттар, приправалар кааласаңыздар, вареньялар, булардын дагы өзүңүздөр көргөндөй кичинекей көлөмдөгү, 1 килограммдык жана ошондой эле 1 литрлик түрлөрүн тапсаңыздар болот, достор. Сурап, WhatsApp номерибизге кайрыласыздар, биз ошол жактан дагы сиздерге толук маалымат беребиз. Жана ошондой эле WhatsApp профилде бизде каталогдор бар, ал жактан дагы көрсөңүздөр болот. Бирок продукциялардын баардыгы каталогдо киргизилген эмес. Жөн жазып сурасаңыздар дагы, биз сиздерге кеңири маалымат беребиз. Ошондой эле бул жакта эже окуп аткандай, бизде китептердин дагы аябай түрлөрү көп, баардыгы ценалары менен. Ошо китептер боюнча сага кошулуп айта кетейин, мекендештер. Мен азыр, Калыя сиздерге продуктыларды көрсөткөнчө, мен ошол китепке көзүм түшүп калды. «Кайгырба» дейт, «Бактылуулуктун башаты» деп. Бул жактан темаларын окуп чыктым, аябай маңыздуу, аябай керектүү экен. Андыктан кайгырбаңыздар. Эгерде бирөөңүздөрдө бир өткөн иш болсо же бирөөнү таарынтып алсаңыз, же бирөө сизди таарынткан болсо, кайгырбай, мына ушул китепти алып окуңуздар. Бул жакта Алла Тааламдын ар бир бизге айткан сөздөрү баары жазылыптыр, кайсы жерде өзүңдү кандай алып жүрүшүң керек, эмне кылыш керек. Акылдуу китеп экен. Аябай китептер сонун бизде. Ооба, ошо баарын карап атам. Укмуштай сонун китептер көп бизде, китеп сүйүүчүлөр аябай көп биздин окурмандарыбыздын арасында. Достор, ошондой эле бул жакта мен силерге көргөзгүм келип турат өзүнүн Кыргызстандан келген суусундуктар, өзүнүн Кыргызстанда өндүрүлгөн безалкогольный, кааласаңыздар энергетиктерди, кааласаңыздар кола, фанта, чайлар ар түрлүү жана ошондой эле Шоро фирмасынын, эң популярдуу болгон Шоро фирмасынын чалап, таан, ошондой эле жарма, аралаш, максым, бүт баардыгын тапсаңыздар болот, достор. Бул жакта болсо, достор, граммдап кааласаңыздар, килограммдап дагы алсаңыздар болот. Арахистер ар кандай, сиздин дасторконуңуздун көркүн ачкан. Билесиздер, достор, биздин дүкөнүбүздө доставкаларыбыз иштейт: 1000 рубльдан жогору до метро, 2,5 миңден жогору до адреса. Дүкөнүбүз болсо эртең мененки 10дон баштап кечки 10го чейин иштейт. Жана ошондой эле бизге азыркы учурда курьерлер керек, достор. Эгер жумуш издеп жаткан болсоңуздар, бизге кайрылсаңыздар болот WhatsApp номерге жана ошондой эле подработкага чыксаңыздар дагы болот бир күндүк. Анда эмесе ушул, достор, мен сиздерге болгону кыскача көргөзө кеттим. Биздин дүкөнүбүздө аябай товарлардын түрлөрү көп, 400дөн ашуун түрү бар. Андыктан WhatsApp номерибизге кайрылып дагы маалымат алсаңыздар болот. Экранга мен Кадам дүкөнүнүн жана Алма дүкөнүнүн адрестерин жана номер телефондорун жазып койдум. Андыктан каналга катталып, лайк басып, Кадам дүкөнүнө жана Алма дүкөнүнө жакшы ой пикирлерди жаза кетиңиздер. Кийинки эфирде көрүшкөнчө.